Ассалам алейкум, Ютуб көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр! Бүгүн сатууга карагер кашка кулун чыкты. Наракка бастырыңчы, азыр кулундун маалыматын беребиз. Кулун 6 айдан өтүп, 7 айга кеткен кулун экен. Бишкектен келген экен. Карагер кашка, аркаңкы бир буту ак экен, чоң кашка. Ден соолуктары жакшы экен. Асан эке, буттары тазабы? Жок. Туяктары, шишиктери жок а бутунда? Жем чеп жеши кандай, чөп жеши кандай? Жакшы. Бастырыңчы бир. Өзүнүн эле кара байырларынан экен, туугандар, кара байыр кыргыз жылкылардан. Аркаңкы бир бутак, чоң кашка экен. Кулун Кербен шаарында турат, Ак Суу районуна караштуу. Баасы канча, Асан эке, баасы? Баасы 67 000, кеми бар. Кеми бар э? Мына, 67 000 экен баасы. Кулун жаккан болсо, чалып сурагыла. Бир бастырып коеюнчу дагы. Мына, кулун ушул болду сатууда. Номерлерин жазып калтырабыз описанияга, ошол жактан номерлерин алып байланышсаңар болот.